батып калган саздан чыгуунун жолдорун изилдейли көрөлү. Ошон үчүн бул жерде жогорку соттун төрагасы отурат, конституциялык соттун төрагасы отурат, массалык маалымат каражаттарынын жетекчиликтери, анын өкүлдөрү отурат, депутаттар отурат, министрлер отурат, жарандык коом отурат. Баарыбыз чогуу олтуруп чечишибиз керек. Кыргызстан бир өлкө, бир мамлекет. Биздин бөлүшө турган, сабаша турган, чабыша турган маселебиз жок. Эгер ушул өлкөдө кандайдыр бир жамандык болуп кеткен болсо, бийликтин бир да бутагы жыргап кетпейт. Жабырды баарыбыз чогуу тартабыз. Кечээ Гүлү Акматкуловна Россиянын президенти соттун өкүлдөрү менен жолугушуу өткөргөн экен. Ошол жерде Владимир Владимирович Путиндин сөзү жакты да. Мен сотторду дагы ар жагынан да, бир жагынан да караганга даярмын деп. Мына өлкө башчысы деген ошондой болуу керек. Ар жагынан өтүп бир жакты түшүнүш керек, бир жагынан өтүп ар жакты түшүнүш керек. Эки тарапты бирдей көрүш керек. Менимче мыйзам чыгаруу бийлиги мына ошол аткаруу бийлиги менен жарандардын ортосундагы түздөн түз көпүрө. Биз эл өкүлүбүз. Бийликтин бир бутагы, бирок элдин өкүлү. Ошондуктан баарыңыздарга дагы бир жолу ыраазычылык билдирем. Азыр урматтуу кесиптештер, жогорку соттун төрагасында зарыл бир жумуштар бар экен. Келип, кетишип, катышып, угуп коелу деп келген үчүн Замирбек Курамаевич дагы бир жолу бул жердеги азаматтарыбызга ыраазычылык билдирди. Сизге үмүтүбүздү чоңартып отурабыз. Жакын күндөрдөн баштап токтоосуз түрдө ушул сот системасындагы реформаларды баштайсыз. Тийиштүү мыйзамдарды бизге алып киресиз. Жогорку кеңеш сиздерди колдоп, ушул элдин эң каттуу бүгүнкү күндө чыркырап аткан курсагы мачты деген эл жок. Мага нан салып бер деген киши жок. Мага жумуш таап бер деген киши жок. Кимди карасаң, менин укугумду коргоп бер деген гана ыйлаган кишилер. Мен адаммын, мен жаранмын, мен кыргыз мамлекетинде адамча жашагым келет. Укугумду гана коргоп бер деген эң жөнөкөй гана талапты коюп калды. Өткөндө дагы депутаттар сизге өздөрүнүн кеп кеңештерин айтты. Азыр мен өзүмдүн пикиримди айтып коюп, анан уруксат берсеңиздер чыга берейин дейт. Мындай бир шашылыш зарыл жумуштар бар экен. Замирбек Курамаевич, сизге сөз. Рахмат, келиңиз. Рахмат. Адакан Ким Самаевич, чоң рахмат ушу тегерек үстөлгө чакырып, өзүңүздөрдүн көйгөйлөрдү, бул өзүңүздөрдүн көйгөй кечирип коесуз, өзүңүздөрдүн эмес, элдин көйгөйүн, коомчулуктун көйгөйүн айтып атасыздар. Булардын баардыгы тең биздин ушу сот системасына абдан керектүү. Муну баягы парламенттин жогорку трибунасынан дагы айттым эле. Албетте баягы курулай сөз болбосун деп айтканмын. Эгерде мен тарабынан ушул айтылган сөздөр боюнча кандайдыр бир иш-чаралар жүргүзүлүп, аракеттер жүргүзүлбөй калган турган болсо, конечно, ага мен өзүм күнөөлүү болуп, ал коомчулук баардыгын көрүп турат. Ал эми мына сиздердин айтып аткан сын пикирлер, ошону менен бирге эле жана жакшынакай бир сунуштарыңыздар. Мен ушул жогорку соттун төрагасы катары толугу менен кошулам. Туура айтасыздар. Мыйзамдык актылардагы өзгөртүүгө толук кандуу өзгөрүш керек. Аны билишет. Бул жерде отурган көпчүлүк ушул үстөлдүн, тегерек үстөлдүн катышчылары абдан жакшы билишет. Биз ошонун үстүндө иштеп атабыз. Сиздердин биринчи тапшырмаңыздар ушул болчу. Биздин өзүбүздүн дагы ой пикирибиз ошондой. Мында сырткары жанагы аудио видео запись, жана башка көптөгөн сурок, жанагы камакта отургандардын мөөнөттөрү жөнүндө айтылып кетти. Ошол менен бирге ошол бир дагы ушул бөгөт кою чарасы боюнча караганда соттор тарабынан бөгөт кою чарасын өзгөртүү болбогондугу жөнүндө айтып атасыздар. Бул өтө көйгөйлүү маселе. Муну дайыма эске алабыз. Мындан сырткары да көптөгөн мен өзүмө жазып калдым. Булардын баарына тең тийиштүү жыйынтык чыгарабыз. Тийиштүү жыйынтык чыгарабыз. Сөз менен эмес, иш менен чыгарганга аракет кылабыз. Ал үчүн сиздер дагы чогуу чаран жардам бериңиздер. Ойлобоңуздар, мен жөн эле сиздердин алдыңыздарга ушинтип убада берип анан чыгып кетейин депчи. Мен азыр теги Адакам Ким Самаевичтен уруксат сурап, сиздерден да уруксат сурайын. Унчукпай басып чыгып кеткен мен үчүн ыңгайсыз болуп кала турган. Атайын келсем, убадамды берсем, мен өзүм менен кошо кылмыш иштер боюнча орун басарымды, ошону менен эле бирге эле граждандык иштер боюнча орун басарымды дагы ала келдим эле. Ушулар уксун, билсин деп атайын алып келдим. Ошондой болуп атат.
Адакан Ким Самаевич, тегерек үстөрдүн катышчылары. Мындан ары ушундай тегерек үстөр болгондо биз сөзсүз түрдө катышып турабыз. Сиздердикине жана башкалардыкына да аракет кылабыз. Себеби негиздүү сын пикирлер бизге аба менен суудай керек. Аба менен суудай керек болчу. Биз ушуга муктаж болуп жатабыз. Мен лично өзүм да муктажмын ушуга. Анан мындай коюлган маселелердин баардыгын тең биз ошо сот, жогорку сотто өзүм жалгыз эмес, ушулар менен баардыгы менен тең кеңешип туруп бир жыйынтыкка келебиз. Кечирип коесуздар, менде бир иштерим болуп атты эле, ошон үчүн мага уруксат бериңиздер. Рахмат. Уруксат болсо чыгат экен, эки сөз айтып берсем болду да? Мен кечирим сурайм. Урматтуу жогорку соттун төрагасы, мен сизге терең ишенем. Адам катары, адамгерчилик азыркы айтып аткан чын жүрөгүңүз менен айткан сөзгө тилекке каршы бүгүнкү система менен сиздер эч нерсе кыла албайсыздар. Азыр айтып берейин. Бүгүн Кыргызстанда 6,5 миллион элге 49 жогорку соттун өкүлдөрү бар. 49 конституциялык сот менен. Америкада 350 миллиондан ашык элине болгону 9 сот. 9 сот. Бул биринчи. Экинчи, бүгүнкү системада сиздердин бардыгын бир киши коет. Бир киши. Ал жерде 3кө бөлүнгөн. 3 коюлат. Азыркы жогорку сотту бизде 70ке чыкканда пенсияга чыгып, олчогон пенсия айлыгыңарда мына олчогон жыйынтык мынакы 0. Ал жерде жогорку сот өмүр бою пенсия жок. Бирок эффект 100 эсе өйдө. Ошон үчүн азыркы реформаңыз мүмкүн кичинекей бир адамдардын укуктарын сакташтырмал, жанагы карапайым эч кимдин иши жок. Бирок жалпы система алга алып барбайт. Ошон үчүн бөлүш керек. Жогорку сотту шайлоо өзүнчө, андан башка бизде апелляционный сот деген расмий жок. Анын милдети, анын иши башка да. Жергиликтүү соттун кебири окончательный обжалование не подлежит дегенге чейин барыш керек. Биздики бүгүн мына авария, машинанын авариясы болсо дагы отуруп 3 жылдан кийин барып жогорку сотко созулат. Анан каяктагы бизде сот? Сиздердин ишиңизде делону алып мындай турабы? Бүт барат жогорку сотко. Жетпейт, юристтер жок. Ondan göre аппараттарга жана соттун санын азайтып, аппараттарды кичинекей көбөйтүп, изилдей турган, анализдей турган, бүт документтерди алып келе тургандарды түзгөндө гана, бирок буга бүгүнкү система биздики жол бербейт. Себеби дегенде конституциялык норма менен ошондой жазып койгон. Мына ошондо гана мен ошон үчүн баягы концептуалдуу сөздү айтайын деп кечирим сураганым ошондон болчу. Майда шүйдөгө аралашпай. Мына концептуалдуу ишталыш керек. Бул мамлекеттик деңгээлдеги аракет, мамлекеттик деңгээлдеги иш. Ошондон атынан баардыгы чубалып эле өзүнүн ордуна келет дагы гүлдөп өскөнгө мүмкүнчүлүк берет. Рахмат. Укканыңызга рахмат. Эске салып коюңуз. Эске алабыз. Замир Курамаевич, мына чындыгында Исмаил Сакыч, жогорку соттун төрагасы биринчи жолу мамлекеттин тарапында жарандык коомдун пикирине ушундай сын пикирлер бизге аба менен суудай керек деп биринчи жолу айтып атат. Биз үмүт кылабыз. Бул аба менен суу баарыбыз мен өткөндө ошол жогорку кеңеште каралып атканда мыйзамга жана элге кызмат кылабыз деген. Ага көп нерсенин кажети жок. Мыйзам кандай болсо, ошол мыйзамдагыдай эле принципиалдуу туруп берген болсо менимче өзгөрүүлөр болот. Ошол тийиштүү өзгөрүүлөрдү буюрса сиз сот тармагындагы өзгөрүүлөрдү алып келесиз деп ойлойбуз. Бизде жогорку кеңештин депутаттары мен башка кесиптештер үчүн дагы жооп берем. Бул бизге аба менен суудай керек болуп атат азыр. Ошол сотторду бир жөнгө салуу мыйзамдары аба менен суудай керек. Экөөбүз бири-бирибизге ошондой болуп чоң аракет кылган болсок, Кудай кааласа, сиз дагы жогорку кеңеш дагы бир даярдык табабыз деп үмүттөнөбүз. Ишиңизге ийгилик. Рахмат. Орун басарыңыз калат.